Мына үчтө. Анага маани берип ойноп атасың, Омар. Маани берип ойносоң. Фикр. Утуп атат го. Түшүнүп ойноп атабы, калп эле алып алып ушинтип. Мына карап тур. Омар, карап тур. 2:17 азыр. Карап тур. Так. Ой. Сен мынаны жеп коеюн. Сена бир. Эй, Омар, мына. Санап көрүн, санап көрүн. Бир, эки, үч, төрт, беш. Мына карап тур, Омар. Бир, эки, үч, төрт, беш. Жок, карап тур, Омар. Сен көп утуп атасың, мына. Бешке беш. Сен сени. Эй, мени утуп койду. Дай, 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 дай. Ата, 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 күтөң, күтөң, күтөң. Эми баястан мен ойно. Батың ойнойсуңбу? Жок, мен кеттим мен. Эки, Давай. ойнойт. Ата, кара, ата, күтөң, күтөң. Иштейин, давай. Ата, күтөң. Кара. Ассаламу алейкум, жамаат. Машинаны кызытып чыгайын деп атам жумушка. Саат дейин десем, бул жана СТОшкада аккумуляторду алгандан кийин саат туура эмес болуп калган, эми оңдоп коюш керек. Мына саат эми туура болду, 6:53 өттү кечки. А бензиндин датчиги иштебейт, к сожалению. Муну алмаштыргам, бирок по любому кийин эле бат эле бузулуп калган да, жанагысы поплавок бензобактын ичиндеги. Ошон үчүн каждый раз бензин куйганда счетчикти сброс кылып коем, мыякта кнопканы басып элечи. Азыр бензин куйгандан бери 62 километр жүрүптүрмүн, 100дөн өтүп, анан куюп коем да, анан кайра сброс кылып коем. Значит, 62 пробегте баштадым, анан бүтүргөндө эсептеп коебуз кошуп туруп. Дегенче эле заказ чыгып калды. Келечек 8, 49-үйдөн от двери до двери экен. Доставканы алдым, анан канча чыкты десем, 500 сом берди эле, 335 дейт. Анан 165 сом сдача берип койдум. Абдомомунова 19га барат экенбиз, маршрут түзөбүз. Получается, 36 мүнөттүк жол, 9 километр экен, 335 сом. Бүгүн эртерээк чыктым, пробка бүтө электе эле, саат эми 7ден 3 өттү. А так 8дерде пробка бүтөт го, ошондо чыкчумун да, 8ден кийин чыкчумун обычно. Мына пробка бүтө элек, Дордойдон чыгып бараткан автобустар, машиналар Келечектен жанагы чыкканда Советский жака ызы чуу пробка. Азыр тетиги кожзавод жака чейин пробка менен барыш керек. Так, бул заказды да жеткирдим. Анан могул жазуу көп машиналарда бар, пайда болуп калды го акыркы время. Арабча түшүнгөндөр болсо, эмне деп которулат ушул, айтып койгулачы, сураныч. Шаар жака келип калдым эми, линиядан чыгып койдум биринчи заказдан кийин эле. Жанагы машинаны жууп алып, анан бир жолу ишти башташ керек да, а то машинанын акыркы жолу качан жууганым деле эстен чыгып кетти. Доставкада ушундай да, жуубай деле жүрө берет экенсиң. Машина мондай грязный эле болуп кеткен болчу да, жууш керек. Обычно келген жериме келдим постоянно, Платинум парктын мойкасы. Бир күнү эваковрик дагы жасатып алыш керек ушул жактан, кыш келатат. Индрайвтан бирөөнү алган болсоң, тиги жанагысы менен кар менен кире берет да, ошон үчүн эваковрик койдуруп коюш керек сөзсүз. 20 сом кетти пенкага. Мына пенкага 20 сом смело жетти да, полик соликтер менен кошуп чачканга. Баягыда бир жолу бир жерге мойкага бардым эле, 20 сом салып туруп, пш деп ичине чачып туруп эле, жок дейт го тиякта. Соң биякта время нормальныраак берет да, более менее. 40 сом менен уже чайкалды, 20 сом менен пенка, общий 60 сом. Короче, мына кечээги бир заказ, дешманский заказ боюнча обращенияга жооп келиптир. Короче, баягы эле жанагын жөнөткөн да, шаблонный ответ. Короче, нифига вам не дадим, эч кандай промокод сромокод бербейбиз, пересчет кылбайбыз дейт. Одним словом, ошол. Могу заказга келсем, силер барып Жибек жолуна туруп алдыңар го дейт. Ооба, Жибек жолу деп көрсөтүлүп турат го силерде десем, приложенияларды карасаңар десем, карап туруп, а туура эмес көрсөтүп алган окшойбуз анда. Могу Садовая 53кө келесиңер дейт. Анан келип калдым уже. Өздөрү жана туура эмес коюп алып, анан бизге догурунушат дагы, Жибек жолуна туруп алдыңар го деп. Заказга келдим уже, получательге чалсам, албай атат жанатан бери. Ушуну ответственныйраак болуп, мындай связьде болуп тур, баратат деп ушинтип айтышып коюп, тигилер деле кичине ответственный караса. Анан чыккандан кийин: «Ушунча болуп кетти беле?» — дейт да. Анан чыгып алып таң калыпчы, ожиданиясы менен монча эле көрсөтүп атпады беле жана эмне анча көп айтасыңар деп. Тиги отправитель эжеге чалсам, азыр дагы бир номерине чалып көрөйүнчү дейт. Анан чалса, анда деле албаптыр. Анан мага айтат чалып: «Тетиги воротага кирип көрчү, кодун бас», — деп кодун айтты. Басып кирип, анан өтүкчүлөрүнө барып айттым. Анан ушул жактан канча болду дейт. 200 сом болду деп койдум. А так 200 сомдон дагы кымбат айтыш керек болчу да, как от двери до двери болуп калды бул заказ. Приложениядан 184 чыкты завершать эткенде. Кийинки заказ ушул жерден эле чыкты. Чынары 1 дейт, экинчи этаж, биринчи квартира дейт. Квартираңа хайям кирбейм, квартираңа. От двери до двери эмес бул, барып туруп айтыш керек. Чыгайын, азыр буларды күтүп отура берем. Платный ожидание кете баштаганда чалам. Эгерде чыкпаса, өздөрү эле приложенияны карап отуруш керек да. Сөзсүз чалыштын эмне кереги бар, таранить этиштин эмне кереги бар? Приложенияден көрсөтөт баары, каяктан келатат, каяка келди, келгенде на месте басканда көрүнөт, «вас ожидает» депчи. Зачем чалдырып лишний раз адамдычы? Так, бул заказды чытадым, 200 сом чыкты. Азыр Истонун ар жагындамын да, Молодая Гвардиядагы. Эми заправка кылыш керек, сары күйүп калды. Жибек жолу, Молодая Гвардияга чыгып туруп, Газпромдон куюп алыш керек. Так, заправка кылдым, счетчикти нольго ыргыттым, километраж, коэффициент че-то слабыйраак. Индрайвди деле бир байкап көрөлү. Индрайвда вообще эле тишина го че-то. Эркин тоо, Чуйская область үйүнө дейт. 13 километрге 205 сомго кетем дейт го бала. Базар жок, кете бер, только без меня либо за 270. Так, он отклонил предложение. Анда Яндекстен чыгабыз линияга. Киевскаядан заказ чыкты сразу эле. Киевская 148. Жакшы, от двери до двери эмес экен бул заказ. 7 апреля, 49/1 экен, могул жак экен. 289 сом суммасы. Если мир справедлив, то почему мы по отдельности спим? Почему ты не со мной, а ты с ним? Если наш мир так справедлив, если мир справедлив, то почему мы. Кийинки заказ Глобустагы Адриана кофеден. Кийинки башка Адриана кофеге, Айтматовадагы. Кофе экен мына. Ушул кофе, ушул идиште канча турат болду экен? Чоңдугу мына мондай. Нормальный кофе кылса болот да мына. Ким билбесе, короче, могул Бишкектеги башня близнецы ушул. Ар бир шаарда өзүнүн башня близнецы болот го. Бишкектики ушул, по магистрали. Кого я встретил? Жанагы City Goer. City Goer. Так. Ложкага кирдик, питание жок экен. Бул жигиттин гүлү менен. Манас кинотеатр. Жанагыга баралы эми, микс. Тети Ахунбаева эмне эле? Манас ама өйдө көтөрүлүп туруп, тетиги шаукагачы, Оазис беле? Оазис беле? Жүр, кеттик. Ооба, айны да ал дагы. Байкуш 3 дейби? Марат дейби? Тетиги жака кирип оюн ойноп чыгалыбы же? Комп. Удар 2250, кечээ бир урганда ошондой чыкты. Сол колдуку, оң колдуку 5 тонна чыкты. 5000. 5 тоннага уруп бердиңби, родной? Анда мен рекордум 5 тонна. Жолдо калып турар, родной, э. Мен дагы 2 тонна. Ооба. Мен 6 тонна урушум керек экен анда, родной. Жөн эле мындай эле бир шилтеп койсом, 2250 чыкты. Оң кол менен урганда 5 тонна чыкты удар. Мен эртең тартып жиберем, иммунитетим түшүп кетеби деп корктум, родной. Бойдун алдында иммунитетимди түшүрүп аламбы деп, бойдон кийин көрсөтсөмбү деген ойлор келди. Бирөө жарымды өлтүрүп аламбы деп коркуп атам. Күчтүүрөөгүн берсин да, бирөө жарымчы берсин, мен барып бир сатайт этип келбесем болчу да эмес. Туура эле, родной. Могу жерден заказ берип койдук эки достон питание. Үйгө барып плов жейли дейт бала. Жок дедим. Плов күнүгө жейм. 20 сом го. Кана, могу жигиттин гүлүнүн ударын көрөлүчү. Слабо, слабо. 692. Молодец, молодец. 733 чыкты. Рекорд 850 дейт. 850 эле болуп туруп эле рекорд, э? Я рекордту жаңылап салбайсыңбы, микс? Мен салайын 20 сом. Кандай дейсиң? Да, эй, жакшылап. Сен жакшы гүлөмөй атасың да, что-то. Кичине эле. Көрдүңбү? 717. Меникинен ачтыңбы, ачкан жоксуңбу азыркы? На видео тогда посмотрим деп кой. Акыркы жолу экөөбүз шаурма жанагыда жегенбиз, э? Сен жумушуңду тарткан күнү, э? Кстати, Мыктыбектин иштеген күнүн кечке тарткан видео бар. City Go'да иштеген. Ошону көрсөңөр болот, күндүзгүлөр канча чыгарат. Могу шаурманы көрсөтсөң мындай. Чоң. Эки дос. Базар жок. 1,5 карыш чыгат окшойт, э, я? 1 карыш 4 эле. Базар жок. Шаурманын араң жарымын жедик. Экөөбүз тең. Курсак дың болуп калды. Мен курсак тойгондон кийин шашпай Мыктыбектен комментарий сурайт. Я, Мыктыбек. Уйку келип баштады. Креслону жаткырып эле. Бүгүн Ситиде, так. Канчадан баштап иштедим дедиң? Ситиде? Саат 11ден баштап иштедим окшойт. 11лерден, э? Саат канчага чейин саат? 11:30га чейин. 11:30га чейин. Ошондо канча саат болуп калат линияда? 12 саат болот почти. Могу саатың туурабы? Ооба. Ошончо саат иштептирсең. Сколько заказов сделал? Заказдын количествосун санабадым. Количествосун санаган жоксуңбу, э? Только акчасын. Акчасы канча болду анан? В конце рабочего дня. Канча чыкты акчасы? Грязно 5,5 миң болду го дейм. 12 сааттай иштепсиң да, э? 12 сааттай болуп калабы? Эми 12 сааттын ичинде түтүндү неме кылган жокмун, эс алып, неме кылып. Грязными канча дейсиң? 5,5. 5,5 грязными, э? Бензинге канча кетти? Бензинге 1000 сом, ровно 1000 сом. 4,5 миң кетип калат экен да ошондо, э? 4,5. Күндүзгү смена Глово деп коем да. City Go. City Go. Частный доставка. Дагы башка частный доставкаларды тартып көрүш керек экен, э? Ооба. Баягыда Эржан, сен тарттым эле City Go деп. Эржандан сурасам, Эржан да City Go экен, экөөңөр коллега экенсиңер. Башка деливери, селиверилерди тартып көрүш керек окшойт дагы бир күн. Алар канча көтөрөт болду экен күнүнө? Алар слабый го дейм. Мен деле ошо жанагыдан кириш керек болуп атат да ошо силерге. Могу кыш келип калгандачы. Кыш келип Күндүзгү калганда. немеге, сменага. Күндүзгү сменага өтүп, ошондон бир тестировать этип көрүш керек болуп атат заказдар, кандай заказдар болот, чо, как там. А так кыйналган жоксуңбу бүгүн иштегенде? Вообще сонун. Без напряга да? Вообще кыйналбай иштейсиң да. Кыздардын номерин да алып коесуң гүл бергенде. Кыздардын номерин алып койсоң болот, бирок албадым эч кимисин. Кыздар бар, жетишерлик пока деп кой. Мыкты кыздарды жаман этесиң, э? Тилиң бал да сенин, тилиң бал. Сен сүйлөгөндө угуп эле отургуң келе берет го, жигар. Шилекейиң бар го, шилекейиң. Шилекейиң бал дейсиң. Шилекейиң бал сенин. Сүйлөгөндө угуп эле отургуң келе берет. Маанайы. Баягы костюм шым кийип түшкөн сүрөтүңдү дагы карап эле отура бергиң келет. Ажарың ачык, маңдайың жарык, сүйлөсөң тилиңен бал тамган, түкүрүгүң чачырайт го сүйлөгөндөчү. Ошо чачыраган түкүрүктөрүңдүн ордуна бал чачырайт. Шилекейиң акса, ордуна бал агат да, сен ушундай бир өзгөчө боласың. Ушуну бир эсиңен чыгарбачы. Мыкты кетти ушинтип. Саат уже 1 болоюн деп калды. 1 сааттай отуруп койду окшойт нар жак бер жагы менен. Мыктыбек менен коштошордо линияга чыксам, бир заказ берди Юнус Алиевадан. Биз могу Манас кинотеатрынын жанында отурсак, -4 активность алабыз деп, анан полетту басып койдум. Азыр расстоянияларын өлтүргөндө Яндекс, елки, мурда 3 километр, 3 километрден жогору болсо, уже дальний расстояние болуп эсептелет эле. Азыр 3 километрге чейин уже ближнее расстояние. Албай койсоң, -7 деп келет. А бул бирок -4 деп келген. По любому албай койдум. -4 деген уже 3,5 километр, 4 километрлик заказ да явно. А дальныйлар вообще 5тен жогору дальний деп бере турган болуп калды окшойт походу. Барсаң, прикинь, ошол заказга 4 километрге 1 километрлик заказ болсо, копеечный еще, без коэффициент болчу. Так, обед кылганыбыздан кийинки заказ чыкты. Васаби сушиден заказ чыкты. Үй жака жакыныраак болуп калат экен че то. Ушул заказдан кийин жылып кетет окшойм. А так мен эртең менен турган бойдон жүрөм да. Эми режимди кайра түнкүгө өткөрүш керек түн иштеш үчүн. Так, үйгө киргичем 2ден 5 өттү. Число бүгүн 17 болуп калыптыр уже. Бүгүн ушундай кыска смена болду. 3-4 күндөн бери иштей албай, жакшы машинаны каратып, тияк биягын. Бүгүн араң чыктым, жумушка чыккым келбей. А так башка күндөрү негизи вообще эле без выходной иштейм да. Машина оңдотуп, тияк бияк болуп калганда эле иштебей калам, а так без выходной постоянно. Мына, бүгүнкү итогторун бул жака жазып коем. Как раз нормальный фон болот экен ак фон жазганга. Пока кыймылдабай турайын силер окуп алганга чейин. Пробегти көргөндү унутуп калган турбаймынбы? Пробег 51, 51 болуптур. Анан жанагы.